Бу күннерге чүрөпчүлүгү гарикке сегурин трактористар күлэктере ыдылары турар жабы туунан бияхы кепси келдилер. Сагар Республикатын агалар түмсүлөрүн бир седателе Айхал Габышов, эркин общественный терилли бир седателе Василий Давыдов, чүрөпчүлүгүн муняган депутаты эркин терилли члени Сергей Новгородов, онна чүрөпчү нехилеген жарыкта болуутун кийинин салаячыта Лус муняган депутаты Сафрон Осипов. Үтүй харсадандан. Үтүй харсадандан. Жа бука бар кытыгар эми бу телерадио марафонга кыттар кытыгар браслет бетелиби жаманан көрөңү тегеге жакы хакаранан багар токкары жа кыттыаккат. Сеп билеген ыйты маннык бастыкынын жа агалар сиестадан хибастан жа булахан тарахиндер хагаланылар жа бука хам болары. Мактал быйыл музустар ый 5-6 күндөргө жүгүсө коракка сага серин агаларын эки сиһе болары турар. Бу улхан күйтүлөк терехин этерге дылы агалар эки сиестерин агалар эле болбакка инелер кытта кетеэлер. Быйыл уопсая 600 делегат кыттыыны ылыага сиеспит сүрүн дивиэ ага жээ керген биге терега жээ керген дойду биге терега диен. Онотон бийкен туттабыт бу агалар эки сиестерин көрсө сахабыт серин отуттуу тулуугар нээлектерге ага баалыктар жаалдарынан үмүт эки тынчы уахетте ылы агасылынан билдирдилер. Онотон каз бидди нээлекке каз бидди улуска элбах иш коонок тирэхэннер ытылы тураллар. Онту бии тирэхэннер бет бары барыта жээ керген биге туруктаак болуутугар онна ага султатын өрө тутууга туа айыллар. Аты Василий деп эркин түмсүүтүгүнөн билинер. Азыр биге чүрөпчү улугун эркине жөнтүмчүүдө опсо билебитин 12 тынчы 14 жыл тагыламыт каз бидин эрекипте камамыт билебитин канасыптын ыталырабы онотон бии хүксүксүрүн ылбыт болор бу именно жээ кергенге ага ролун дети ол огону сертуу майылка түгөр сыхыры болор онотон бир хама хүрүн ылбыт деген бу бии жомут комоёхын общественностька такылыр дагаяк тоо муняк болдун ул эми бийтин хүрүнөн ул кайыскага жомутун таратыбыт онотон бийге дэжгей проекттер дакбыт ол куду хылга үс улахан проект оңоронорабыт мерпиятиябытына уну коллаборатор болдукка кылгылтарбыт баалар бары биле кылгылтар болсо эмитин элек тамагар муняктар гадибаттар клубтар гадибаттар улетун жомутгор мерпиятиги табыт уланыбыт онтаханан бу булчутарбытыгар итеачилер хөблөгө хөлөчүлөр бие үдөрүн оңоробут онотун бир улган хүрүн бир эки күндөн бияга болор бу бийти хирлер бир хүрүн лехтер бит трактор сабыдыгар механизатор бутгар күчтө кора ден проекти булдырган атта алабыз жетте бу күрөх проекти гонан жай баасы эмнелер Сати проект планы бене 2-нче 15 жылдан халымда жакып бүтүдүгөр токтан халымда жи булакка колор бир беге түмшүбүт ола агата кохан болганга бүтү беге түмшүмүт ежип ята Марима халымна бу агалар катта кудду капкоскол өлөбүтүн трактор ставытын чемпион була жибүтүн капшабыта онно олор омо колора бу осуна механизатордар капкоскол өлөбү бие ага байдыр бут кыжык онору көгөсүлүк канада билинери канада бу эдер көлүнага механизаторы өрөт бу канада ден сылтан терилибде нигенен булырын 2-нче 16 жылдагы биге осо бастыгы көрөк бүтүн терибип бир 19 кеге калган кытып та тракторыз механизатордар токтан горнеттен кыдыр кала жип тура улуг рах дүйдүптан чөй бадыгы бут анын быйыл бу кулун тутур 19 күнү келеме ол тарахан бүтүн күчкө кытар алып трактордор маркаларынан араксалар десин маркалар булар МТЗ АО 12-нен таңалган онту бул каяндан аны бул МТЗ АО 12-нен таңалганар онуна биригин булдана билдери ватсабынан то бириңе үйө ватсабынан бу радионун барты билдирилет онтон сүрүн спонсордор бут бияка бу ага республиканский лигада болла бийге земляцтво бут чүрөпчү земляцтвода болла онуна муниципальный терилибит жалтыта администрациялар бу болдулар окурдук текуракка тыгынылар биристер турдулар бастыгы местага квадроцикл эки местага чезет карабин саа турда үч местага бу тон трактористтер байлары телдеринен хаменандылак белорус эки кален улхан көлөхөтө турдулар былырын буллаганда холбура бастыгы местага сентай тракторыта Айхал Иванович бул күрөктүүнүн тухуналаы
Ата бу идилер жан үлетин өрө туту. Онотон улус дириңиз калганнах, оны буту терехин үтүгөскө кубулуян өсө сылдата ытылдаргар чурапчырылуу бар бу бакатын улустар кеме ытылдаргар бей багарабыт. Деп атат ки жакчы көрөн үрөр мандык эр жон келен же бу ага тугун өрө тутан хаджыларга анан же бу хити хилер кетигеттен бири көрөн мөтөлүгүн ген үрөр тун өсө туак буланнар баалары. Оттон лига отцов терлетте түмсүйбөт каз бидди улус жалтыны кытта өксөлүлөн улустарга ага конференцияларын ытасыл жабыт бүгүн колобор усалдан улугар онда мәхаңлас улугар ытык тахпыт булаңы кирен онотон то каз бидди улуска бартыр ытты бут онотон беге элбек өйдөтүлөтүн ытабыт ул курду каз бидди сахагыл ортотунан 5 оглон укта төрөпүттер оглорун сахылы аттыктар оглор төрөпүттерин ия ага денин ырыктактар каз бидди жекергенге жега спортивный мундук бар булукта уголок бар булукта ого эткан өтүнөн сайдаргар ден этинди курдук камсаганыры оны өйдөтүлөтүнме би ытабыт Күндел жетті бұғасы дәкінің жетті ағы қызғар мақтан абыд. Оныттың бұл кезек ағылар сиестері үрдіп тағым нақты ғастын. Оныттың бұл тұрақтарыстар күрақтары бәртістерге күрақ, интелегіне күрақ, оның әме өте-өте мектерді ақ болдың.